Бир жолу ошондо сейфинде бир 100 доллардай бир уурдап алгам да, уурдап алгам. Кичинекей балам да, эми эме, шоколад маколад алам деп туруп. Аны байкап калат дагы, бир жолу жанагындай, азыркы стиральный машиналарда андай жок, бирок мурунку, илгерки стиральный машиналарда моундай бир пластиковый палкалар бар болчу, билбейм эмне үчүн. Ошону бир урду мени, мен каңшылап эле кирип кеттим. Бурчка отуруп алып эле ыйлап атам, ыйлап атам. Бир кезде 5 мүнөттөн кийин кайра мамам ыйлаган бойдон келип атат: «Кечирип койчу, эмне болду, көрсөт, көрсөт», — деп. Ушундай адам да апамчы. Бир жолу өмүрүндө урду, ошондо да кайра келип кечирим сурап, сооротуп, мени ош бетер бооздоп, ыйлап, кайра манипуляция кылып элечи, мен аябай урдуңар, туда сюда деп эле. Анан ошол эсимде, бир эле жолу ушундай мени урган. Уруп, өзү ыңгайсыз болуп кетти. Өзү ыңгайсыз болуп кетти да. Айтып атпаймынбы, эжелерим жеткен мыкаачы болчу.